Азыр сөздөр айткандай Баш прокуратура менен Улуттук Коопсуздук Комитети комитетинин жетекчилеринин арасында ар түрдүү келишпешиктер болуп атат. Анан ошол боюнча бир аз түшүндүрмө бере кетейин. Биз Курмантай Турарович менен менин ортомдо эч кандай келишпештер жок. Биз мыйзам чегинде ар бир өзүбүздүн милдеттерибиздин негизинде иш алып барып жатабыз. Ал эми адамдардын кармалышы боюнча да туура мына эки күндөн бери биз өтө бир чоң таможняда коррупциялык схеманы кармап алып чыктык. Ошол негизинде мына кече түнү менен иштеп 8 адамды кармадык. Алар кимдер? Алар ошо таможня иштеген таможниктер жана ошо баягы жүктөрдү декларация кылгандар, жүк ташыгандар, ошо Кытайдан Өзбекстанга жүк ташып өткөргөндөр транзит менен. Негизинен бул жерде чоң суммадагы коррупциялык схема иштеп турган. Азырынча алдын ала айтуулар боюнча миллиард сомдун тегерегиндеги зыян келтирилген бюджетке. Ошолордун арасында туура Курмантай Турарычтын бир тууган кайнеси бар экендиги бул чындык. Жана ал дагы азыркы күндө сурак берип жатат. Бул эми эгерде бирок бул ишке эч кандай Курмантай Турарычтын өзүнүн эч кандай тиешеси жок, анын ишинин тиешеси жок. Эгерде анын кайнеси камалса, мыйзам чегинде мамлекетке зыян келтирсе, келтирген зыянды толуктайт, анан мыйзамдык жазасын алат. Эгерде андай болбосо, ал жазалоодон бошотулат. Аны менен бирге дагы бир жолу кайталап айтайын, 8 адам кармалды бүгүнкү күндө.